Саламатсыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү цепке сиздерге кыскача обзор. Көрсөңүздөр, эки комплегин 12ден подушка жана алты, бир эки комплектти алты төшөктөн кылды дагы, алты төшөктүн бирөөсүнө алты подушка кошуп койду. 10 ыйласет төшөк, мындай сегиз бамбук, эки көрпө экиден подушкалары менен кайната өкүл аталарына жатаканасы. Мына, бизде пахта чыгарабыз го өзүбүз, ошодон эки күйөө бала төшөгү, подушка болуп, баардыгы биригип 140 000 сом болду даяры. Мына, көрсөңүздөр, баардыгы мына арзан төшөк кошкон жок, баардыгын жакшы төшөк кылды. Бул серый төшөгүбүз 23 000 сомдон, бамбуктарды 2000 сомдон кылып берем. Мына, качестволорун көрсөңүздөр болот. Бул, дагы бир жолу айтам, базарга чыгарбаган качестводон. Бул төшөгүбүз дагы новинка, азыр Бишкекте мода болуп атат. Бул төрт төшөк, 12 подушкасы менен 17 000 сомдон. А бул төшөктөрүбүз алты төшөгү 16 000 болду. Мишка оригинал 25 000 сом. Мишканын арзаны да болот, кыздар, бул оригиналы. Анан жетишип калгандар жетишип каласыздар, акыркы бир 10 комплект калды, калганы уже түгөдү. Дагы ушул сепке атайын мына жаңы төшөкүбүздү, буга чейин чыккан эмес, ушунча көп результатка эми жеттик. Буга чейин бул погон курак деп коет муну, буга чейин чыгарган эмеспиз, окшошкон эмес. Канча аракетибиздин артынан бүгүн гана ошол биринчи жолу чыгарып отурабыз. Кааласаңыздар, чехол кылып, ичин матраска пахта салып жасап берем, кааласаңыздар, өзүн кабап берем. Мына, көрүңүздөр, кандай цвет болсун, үйүңүздөрдүн размерине карап дагы заказ берсеңиздер болот. Бул төшөк буга чейин бизге чыккан эмес. Көрдүңүздөрбү, аябай сонун. Сөзсүз, ар бир видеомдо сиздерге бирден жаңылык көргөзгөнгө аракет кыламын, ошон үчүн көрүңүздөр. Мына, бул мишканын арзаны. Бул төшөгүбүз да мына погон курак. Көрдүңүздөрбү тигилиштерин? Бул мына миң курагыбыз. Миң куракка быйыл аябай көп заказ болду. Миң курактын негизи эле мурдагы жылдары мода болгон, былтыр бир аз азайып калган, уже быйыл только миң курак алып калышты, 3D төшөк азыраак алынып калды. Мына, кыскача сиздерге обзор. Бул төшөктөр Ош шаарына жөнөтүлөт.